Жигит Бектенов 1995 жылы Жалал-Абад облысынын Нокен районунда Кызыл Туу айылында туулган. Бүрү отрядынын биринчи тобунун командири. 16 сентябрда Баткен районундагы Достук чек ара бекети аткыланган учурда каза болгон. Анын артында 2 айлык кызы, жубайы, жакындары калды. Бекмырза Шарабиден уулу 1996 жылы Нокен районундагы Жаңарык айылында туулган. 16 сентябрь күнү Лейлектеги Кулунду чек ара бекетинде баатырларча курман болду. Абсамат Жекшенбеков 1998 жылы 2 майда жарык дүйнөгө келген. Баткенде кызмат өтөп жүргөн учурда улук лейтенант наамы берилип, взводтун командири болуп кызмат өтөп жаткан. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалда баатырларча курман болду. Малашев Даниил Жалал-Абад облусунун Сузак районуна караштуу Таранбазар айылында туулган. Баткендеги чек араны коргоп жатып баатырларча каза болду. Мурзажанов Мыктыбек Нематович 1999 жылы Кадамжай районунун Айдаркен шаарында туулган. ИИМдин Шымкар атайын багытындагы полкунун Баткен облусунда жайгашкан өзүнчө ротасынын кызматкери, милициянын улук сержанты. 16 сентябрь күнү Тажикстандын Куралдуу кол салуусунда баатырларча каза болду. Үй бүлөдө 4 бир туугандын кенжеси эле. Агадил Канатбеков 79 районуна караштуу Тосур айылында туулган. 23 жашта УКМКнын чек ара кызматынын Баткендеги 20-53 аскер бөлүгүнө келишимдик негизде аскердик кызматын өтөп жатып каза болду. Үй бүлөдө 5 бир туугандын 4-үнчүсү эле. Арстаналы Улуу Асатбек Алабука районунун Теңге айылында туулган. 19 жашта улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын 20-22 аскер бөлүгүнүн аскери кызматтык милдетин аткарып жатып баатырларча курман болду.